Саламатсыңарбы, балдар! Биз силер менен кыргыз алфавити менен таанышканды баштайбыз. А — алма, Б — бүркүт, В — велосипед, Г — гүл, Д — дарбыз, Е — енот, Ё — елка, Ж же болбосо Ж — жүгөрү, З — зебра, И — илбирс, Ый — йод, К — кыргоол, П — пил, Р — ракета, С — сабиз, Т — төө, У — уй, Ү — үкү. Андан ары Ф — фонарик, Х — хамелеон, Ц — циркуль, Ч — чабалекей, Ш — шарик, Ч.